Салам алейкум, урматтуу достор. Барыңарга чын жүрөктөн салам барыңарга. Говорит, показывает кухня 5. Şu 5 менен токтойлук достор. Достор, моу канча Facebook'tan чыгардык, канча миллионный просмотрлар болду. Колдогонуңарга чоң рахмат достор. Мынтип bir dağı politiktin, bir da siyasi partiyanın je liboyduku mınça prosmotr bolboyt. Sizdin koldoğunuz menen bolat. Urmattuu elim, elim deyin, elim degenge tura geldi dostor. Nege elim? Anткени elim de prezident aytat, deputat kana aytılat elim dep. Hiç kim elim dep ayta albayt. Azırkı deputattın jüzü elim dep ayta albayt. Достор, мен силерге бир обещать эттим эле. Мо 10 олигархта айтып берейин деп. 10 олигарх есть же. Который жанда Бабанов игрушка болуп калат. Бир коррупционердин астында, мисалы, силер айтып койсуңарбы? Келдибеков эме деп жанагы символ коррупция деп чыгарып бересиңерби? Келдибеков плюсы чыгып калат керек болсочу. 350 миллион долларга. Просто мо билелик. Мо Кыргызстанды кимдер соргонун азыр онун айтып берем. Ким Кыргызстанды чөгөлөтүп салган? Эң биринчи Акаев. У него около 2 миллиард долларов да состояние. Анан кийин бир байкем бар. Байкебиз бар, акебиз бар, аксыдан болот өзү. Жумалиев Куанычбек деген. Баары менен жакшы, бүт баары менен сонун учурашат. Бая күнү аксыга барып миллион сом таратып келиптир. Миллион сом пакет таратса, аксынын баары кол чаап отурасыңар. Ушу Куанычбек Жумалиев. Онунун бирөөсү Бабановтон бай. Эмнеге бай? Мен бул кишинин мен прокуратурадан ушул кишини бүт анализ кылганбыз биз. Равшан Жээнбековду, ушу көп кишини мен өзүм анализ кылганбыз. Эмне состояниялары бар, эмне жок депчи. У Бабанова 380 менен бүтүп калган. Мун жан коюнчу. У Бабанова 380, ну 500 миллион да койчу. Ошо менен состояниясы бүтүп калган. Но Куанычбек Жумалиевдин состояниясы 2,5 миллиард доллар. Если у Бабанова 500 миллион долларов, мен аны жазып берем, кайсы экен Бабанов биз эми текшергенде. Бабановда 500 миллион болсо деле эми ал эметкенде. Бензин саткан ясно, короче. Моу, Жумалиев Академия наукта лаборант болчу, достор. Лаборант, есть же. Академия наукта лаборант. И Акаев менен снюхались. Премьер-министр болду, министр транспорта болду. Эми ким гана болгон жок, эми ушуну Жумалиевдин эмесин коррупционер дебей эле болуп, но ушуга жооп берсин. Жумалиев Куанычбек. Мына өзү лаборант болуп Татанды кайдан алды? Гоинди кайдан алды? Мадина деген базарды кайдан алды? Завод ЭВМ кайдан алды? Мединститутту кайдан алды? Мадина, так сказали, жалда 2 гектар жер бар эле. Элүү компаниясынын вообще дайыны жок. Эмеси жок, отчет эмес, эчтекеси жок. Өзүлөрү билбейт, канча акчасы бар экен, өзүлөрү билбейт. Элүү компаниянын акчасы эме налог төлөбөптүр. Өзүлөрү билбейт, канча акчасы бар экен. Анткени 2,5 миллиард доллар бул ончук эмес да. Кумтөрдө акциясы бар. Мен уккам акциясы бар ушу Куанычбек Жумалиевдин акциясы. Анан кумтөргө кетип бараткан жана высоковольтный линия бар го, балыкчыдан кумтөргө чейин. 10 000 вольт, 100 000 вольтпу жанагы. В общем, высоковольткачы. Ошонун обслуживаниясын дагы эле Жумалиев жасайт. Канча клиникасы бар, бир жүздөгөн квартирасы бар Жумалиевдин. Салон красотадан
bir 20-30'du sanaştı. Sauna degender toltura klinika. Anan nasıl hatırlardı ırdayız bilesin her hem. Biz kol çabağız. Uşul Jumaliyev bir Kırgızstan'a bir 10 milyar dolardan ziyanın geltirgen ömüründe gidette. $2.5 billion состояниесi var. Misal, хорошо, bit bar jok, mayli, öz laborant. Tatandıgan tualdı, alda zavod bolchu da murun. Bit zavodtun barın bazar kılışkan. Anan dostlar, mo Jumaliyev taittan. Na, ayt otkana, Jumaliyev, Jalalabad oblastın barı öz ele bağı koysalı. Bit Jalalabad oblastın, bit. Oş jerge gubernator bolbasın kerek bolsa. Oş jerge öz ele hiç kim bütçeden akça bermese de öz ele bağı koydu. Мен Бабановтан 5 эсе бай, 5 эсе бай Жумалиевти айтыптам. Достор, анан Бабановта 1.5 миллиард мынча деген жок кандай акчасы? Жок. Мисалы, мына Бабановта биз санаганда, бүт бар санаганда мойменлердин бары $500 million жетти. Мисалы, банкка $20 million, Азия Мол $17 million мисал айтам. Тигил жана кайсы эле? Ну жанакы авто эмечи базар. Ал 5 миллион болсун. Ушинтип баары чогулса да $500 million жетпейт. Жумалиевтики мынча. Анан мына колунан келгендерин берип атышат, алар деле берип атышат, баары берип атат, бирок көбүрөөк бериш керек да. Мо Жумалиев деген Жалабатты өз эле багып алса болот, достор. Ошондой. Eğer de uşuğa kuknya uğlansın deseñer, anda bir toçkaga kelelik barız. Bir üst aytkam e, jamandaşpay mına. Uşul karantin. Bir jılda bir aydan kılıp turuş kerek eken uşu karantinde. Sebep degende karantinde ötte köp plüstar bar eken, ekologiya jırgadı birinchi очередь, ekologiya. Венецияга дельфин келди. Бүт эме карышкыр бүт бар эмеге кирип келишиптир. Шаарларга чи Америкада. Анан бул коронавирустун сонун жерлери бар экен. Мына, моо эмне болуп эле, өзүң жөнүндө айтып берчи дегендер көп. Сен кимсиң, кандайсың? Мисалы, билчү эмес да. Өзүм жөнүндө айтып берип коёюн. Мен өзүм кыргыздын жаранымын, буу элинен болом. Жет атамдын бүт картотекасы бар. СМБ-дан алгам. Кто они, как? Чистокровный кыргызмын. Туулганда эле жакшы туулуп турмун. Чоң атам колунда өскөм, чоң атам заряд конторунун директору экен ошол туулуп мен туулганда. Ага чейин чоң атам заряд конторунун директору, мен Бартурбаев билем десе. Заряд конторунун директору Жапке деген. Мен ошо Жапкенин колунда өскөм, ошо өзүм жөнүндө айтып берип коёюн. Председатель колхоз, председатель совхоз болуп жүргөн киши экен да. ОПИМдин директору, анын аягында заряд конторунун директору болуп пенсияга чыккан. Өзүмдүн папам Асылбек. Эң көтөрүлүп келгени жакшы келди. Шеримкулдун оң колу болчу. Руководитель эме управ делами деп койчу. Он же рука болчу да. Рука аппарат болчу. Он же ал кезде жок болчу легендарный парламентте мен папам иштеген. Эч качан чоң атамдагы заряд конторда иштеп, эмеде иштеп, эч кандай бир деме сатып ийип бир деме ментип мындай эме кылган эмес, иш козголгон эмес экөөнө тең. Шеримкулдун үйүндө көп жүргөм. Мындай балалыгым ошо Шеримкулдун үйүндө өттү десем болот аксакалым. Анткени ошо папам чогуу иштечи биз. Кунай деген баласы бар эле, ошо экөөсү абдан дос эле кышо. Кийин көрүнбөй калдык Кунай Турцияга кеткен. Анан достор, мисалы символ коррупции жана кайра эле Жумалиевке кирелчи. Символ коррупции Жумалиев болуп атпайбы? Символ коррупции Жумалиев. Келдибеков деп атпайсыңарбы? Келдибеков
наоборот Кыргызстанга бир жолу мына өзүм по факту билем парижский клубта замминистр финанс болуп турганда барып бир 300 миллион доллардай кечиртип келген. Мен муну эмеден окугам өзүмчө илгери. Мисалы мен Келдибековду мисалы эметкен жокмун, просто символ коррупция деп эле ушинтип өрөсүңөр го, ошон үчүн айттым. Анан достор моу башыбыз бириксин, мен деле мына Манасты жок деп айткам, анткени мага эч ким түшүндүргөн киши болгон эмес. Мындай отурсаң эле Манас айтат аа деп же түшүнбөйсүң, анан азыр ошонун баарын түшүнүп чоң азат деген кыймыл болуп атат достор. Мен ошол өзүм Манас жок деп жүрүп кайра эме болдум да, апенди болдум. Бирок жакшы эле да, мурун Манас эпостун аты чоң азат экен. Манас деген кийин Сталин койдуртуп коюптур, тиги Мао Цзэдун сураныптыр да бул чоң азат деген кыймыл бириксе эле булар деген бүт баарын талкалайт дейт экен да. Анан чоң азат деген кыймылдан коркчу экен илгери. Азыр кайра давайте бир чоң азат деген миң жыл мурун ушул чоң азат жөнүндө айтып берейин, өзүм жөнүндө айтып бердим э. Миң жыл мурун ушундай чоң азат түзгөн экен Манас бабабыз. Анан барып Кытайды Пекинди алган экен достор. А почему сейчас не можем? Азыр эч бир партиянын астына чогулуш болбой калды. Бул кыймыл, чоң азат деген кыймыл. Партия деле бар, ошону деле эметип койсок болот эгерде хотите. Партиянын азыр бизде временный башчы кылып койгонбуз, Максат Мамытканов Амирсап болуптур депчи. Ким Максат Мамытхановдон күчтүү лидер келсе, харизматичный, умный, ал башкарсын чоң азатты. Андан күчтүү келсе, ал башкарсын ушу чоң азат кыймылынчы. Достор, биз деген бир нерсеге келишибиз керек. Биз деген ушинтип эле бири бирибиздин богусту жеп отура берсек, анан кыргыз байыркы эл, анан тигиндей эл, анан даанышман эл деп коюп отура берсек, точно жоголуп кетебиз. Мен деле мына Кубанычбек Жуманиевди азыр айтып салдым силерге. Айткандан кийин булар деле мага эмесин кырын көргөзөт да. Мен ушуну өзүм ким прокурор болуп алайын же министр болуп алайын же президент болуп алайын деген оюм жок мындай. Могу элди бир чогулуп алчы деген эле эл. Чогулуп туруп давайте таластыксыңбы, каяктыксыңбы, без разницы. Жаман адам болбойт, акмак адам болот, жакшы адам болот, бүттү. Мээш деген мээш дебеген элечи. Акылдуу анан билимдүү деген да совсем башка нерсе достор. Акыл менен билим. Анан достор, ушул биригип туралык чоң азат кыймылына келгиле, азыр телефонду жазам, пожалуйста, мына уже пандемия өтүп уже эмелердин баары, блокпосттордун баары алынды. Ушул блокпостторду алганда жакшы болду. Милицияларыбыз биздики абдан жакшы, мындай кекетип мокоткон жок да. Мен көргөн жокмун, мен эч ким даже по крайней мере мен маскачан болдум, мен эч ким кекетип мокоткон жок. Казакстандын милициялар көрдүңөрбү, өпкөгө өпкөгө тээп, көткө тээп, момундай этме эле жанчып салып атышат, көрдүңөрбү? Биздин милициялар анткени жок. Рахмат, ушул милициялар дагы өкмөт ил атпай берип койгула акчасын, жанакы 2-3 эсе кошулуп берилмекте. Анткени булар 40 күн күнү түнү күнү түнү күнү түнү казарменный положенияда эшикте жүрүштү да. Постоянно жана шамал болтканда, кар жаап атканда биз үйдө жаттык, а булар эшикте жатты да. Анан буларга дагы эметип коюш керек мына милицияларга. Мына айтып эле келтебиз достор, мунун баарын оңдоп койсо болот. Могу чепуха, могу ушул Кыргызстанды ушул жеринен оңдоп койсо болот, ушул жеринен ушул табынан оңдоп койсо болот. Только могу Акылбек Жапаров дегендер ушулар мындай эметпей туруш керек да. Мен ПМ болом, мен болом дебейчи. Азыр мына Масадыков байкебиз келсем могу эме бүтсө эле келем дейт, чоң азатка келем. Аны айтыптыбыз, сиз лидери болуңуз деп атабыз керек болсо. Андан кыйыны келсе ошол лидер болсун. Нет разницы, самый главный чтоб Кыргызстанды алып чыгыш керек болуп атат. Азыр элдик бир кыймыл түзөлүк, ошол чоң азат болсун. Чоң азатты бул Манас атабыз короче түзгөн кыймыл экендей, Манас атабыз түзгөн кыймылына кошулбасак кайсы жака кошулабыз? Анан достор айткылачы, Манас атабыздын ушул эмесине. Мен Манас жок деген, бирок бүт факты менен экен да. Мен бүт китептерин окутпады Максат Мамытканов, бүт баарын окуп документально баарын көргөзбөдү. Пекинди кайсы качан алган, бүт баарын. Анан достор, биригелик достор. Мына эмдигисин дагы бир крутойду айтам. Бая күнү акча берчи дедим,
Мына чалып эле айттым, байкем, аябай байсыз билем да дедим, аябай байсыз. Бир эле велосипедиңиз 20 000 евро да, бир эле велосипед 20 000 евро. Машинасы 250 000 евро го, под заказ, Гелендваген да. Байке дедим, монтуп эле жүрөсүз байке. Жардам бериңизчи, толтура экен кишилер дедим, момундай кыйналып аткандар өттө бир 10 000дей киши чалып салды. Бизде пакет аз болот па, достор, баарыңарга жеткире албай атабыз. Анан ушунча чалып салды. Брат, берчи, всем поможем. Аз баарына жеткирип коелук. Бир эсем 100 доллар да бербей койду. Мен эл менен далек дейт. Өзү болсо, эми анан кийин айтып берем андагы ким экенин. Аны да конкретно айтып берем. Достор, муну бөлүш керек, колдош керек. Мисалы, мына Жумалиев жооп берсин. Татанды, 2 миллиард доллардын эмесин айтпадыңбы? Комиссия түсү менде барам. Ошонун баарын кайдан алды? Бул коммерция кылып бир күн иштеген эмес. Аялы деге иштеген эмес коммерция кылып. Ырдап эле колубуз менен насатырларын ырдатпай. Розаманович. Анан кайдан эле 2,5 миллиард? А биз бок жеп жүрбөйбүзбү? Бок жеп жүрбөйбүзбү? Достор, Доронбек Садырбаев турлу айтат да, мурдуңар бок сүйкөлгөн элсиңер десе деле отурбайбызбы? Мына Кумтөрдүн артында Сары Чат деген дагы айлана, бияк 40 километр, бияк 40 километр бир салып туруп, аякта да 1000 тонна бар экен. Эмнеге берет ай? Булар ушулар эле өкмөт эле биле береби? Мына бизге 10 000дей бир кат бар, могу эмегечи. Ошонун баары Улукбек Кочкоровко барбайсыңарбы? Министерствосунун астына барып алып, барып эле ошол жака жатып албайсыңарбы? Бизге тамак бермейинче кетпейбиз деп эле. Мына законный путун айтайын. Мэрияда Балбак байке деген бар. Балбак байкеге баргыла. Ачка болдук деп баргыла. Азыр эми 2 ай уже зарплата бере албай калат экен, пенсия бере албай аткан. Эмне болобуз анын? Вообще ойлот да бүт баары. Достор, азыр биргелик, давайте баарыбыз чоң казакка биргелик. Офисте айтам азыр, жазам бүт баарын. Келгиле чоң казакка. Эл өзүбүзгө өзүбүз турбасак эч ким турбайт экен. Депутаттарды көрдүңөр э? Бир 20 депутат двигался, да? О народе думал. А остальные спали же. Мындай бийлеп отурушпады, минтип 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 бийлеп отурушпады. Же кайра-кайра минтип мындай от раздражениясын келтирип атышпады, достор. Мо депутаттарга эметпек эле, мына мо Примовтка, эмне эле Примов дейт, эми кандай эмне эле Примов деп айта бересиң дейт, эмне эле Примовду эле чыгара бересиңер дейт. Ай, айттым, ишиң эмне дедим? Кандай чыгарабыз э? Примовдун бир баласы келип тур мага. Улан Примов фонд бар да дейт. Бизде деген нуждающийлердин адрестерин жакшы билбейбиз, ушун силер берип койгулачы деп 1000 пакет чыктап кетти. Айтпагыла деди. Ну хорошо, айтпаса айтпай эле кол. Чыктап койдук. Анан дагы бир мисалы бир 100 пакет чыктап кетти башында мисалы, айтпай эле койгула деп. Анан 200, 500, 500 ушундайдан чыктай берет да. Анан айтпай койгонго болбойт экен, мен Примовду тааныйм. Тануайм, экөөбүз чайда ичкен эмес, учурашкан да эмеспиз. Бербей атат, анан биз ладно деп чыгарып коюп атам мен. Болду, болгон эле ошол. Башкаларды айтпайбыз. Шорого рахмат, көп кишилерге рахмат, Шоро байкеге да рахмат. Баягы бир тонна суу бербейт тур байкем. Сыймык таратып койчу дейт. Айтайын десем айтпай эле кой дейт, жөн эле таратып койчу, бир эме легендадан берип койчу дейт, таза суу ичсин дейт. Анан рахмат Шорого. Анан достор, могу көп кишилер жардам беришти. Биз дагы тыйын чыгардык, көп эле тыйын чыгардык. Мисалы Канат Хасанов деле өзүнүн акчасынан көп чыгарып койду. Анан бир 12 000дей пакет ушундай бирдемелерди тараттык, кыскасын айтканда 12 000дей пакет, дагы көп башкача мындай жардамдарды берип койдук. Үйдө жөн жатпай, достор, бул пиар эмес да, пиар эмес да. Анан баарыңар деле пиар кылып атат, чоң казарып атпайбы? Пиар эмес, бул элдик кыйын кыймыл болсун, чоң казат. Ушуну баарыңар поделиться этип койгула, достор, поделиться, баарын эметип койгула. Бүгүн мисалы Канат Хасанов экөөбүз уруша кеттик мисалы. Пакет талашыптык кой. Эми ал кандай пакет талашып? Тияка көлгө мынча пакет деп айтып коюптур, мен келип биякта дагы мени да тытып атышат, могу канча миңдер бияка да берелсек, жок тияка жазылган деп. Ушундай эле да эми. Өзүбүзгө эмес, үйгө мен бир да пакет алып келген эмесмин. Достор, муну биргелик, чоң казаттын астында эле биргелик. Манас атабыздын кыймыл экен. Ушунун астында бирикпегенде кайра Манас атабызды тирилтелик да.
Анан жөн эле отуруп эле ай деп эле манас айта бересиңер бе? Мунан антып айтпайт. Конкретно. Муу мекенин сактап, элин сактап, жерин сактап намыз алат. 10,000 көкбөрү кайыктасыңар, намыз алган жоксуңар. Бой без правилдын баары. Токтоттукла баарын. Бой без правилдер дагы айтам. Бири-бирин бетке соккон, бесплатно согушкан болбойт. UFC эмес, эле балекет жерден да согушкан болбойт. Болбойт. Бокс ташкыла лучше. Бокс ташкыла. Ушундай эмесиңер, тей боксерсиңер, мушкерсиңер, бокс ташып көргүлө ошондой эле. Мен өзүм мастер спорта по боксумун. Эң биринчи бой без правилга мен чыккам 95-чи жылы сүйүн деген бир байкем бар эле, атып кеткен, жакшы, абдан жакшы байкем эле да. Ушу киши көп тарбия берди. Брюсли болчу, кыргызский Брюсли. 97-чи жылы Асанбайдын атып кеткен. Ошону көп үйрөттү да. Көп мен биринчи жолу бой без правилга мен чыктым, Баяман акеге бардым. Баяман акем бир жума мени коноктогон сүйүн акемдин братчикасы экенсиң деп. Респект байке менен бир аба менен 3 жыл отургам. Мындай сүйлөшүп, мындай адилеттүү киши болчу. Ну, бандит болсо болгондур, но адилеттүү болчу да. Канча кишиге жардам берип койду? Анан бандит болбосо ким болсун, адилеттүү болуш керек. Прокурор адилеттүү болуш керек. Мына мо прокуратура жөнүндө эле айтайын, достор. Мына уксаңар укла. Прокуратура жөнүндө эле ушундай кычыраган балдар бар. Мисалы азыр мо түрмөдө Чалбаев деп Турбаев 200 000 доллар алды деп, э? Его подставили. Его подставили Чалбаева. Он укмуш ток бала, укмуш ток, аябай грамотный бала. Ушундай грамотный балдар бар, түрмөгө киргизип талашты, его подставили. Арпачиева тоже подставили. Мо прокуратурада бир 10 бала чогулсак, прокурорский 10 бала. Ишенесиңерби? 1 миллиард доллар наличканы 3 ай сайын койдуруп койуп турабыз. 3 ай сайын, 3 ай сайын. 3 ай сайын миллиард доллар наличка түшүп турат. Дагы миллиард доллар имущество менен түшүп турат. Силерге кандай айтыш керек андан ары? Мен эми азыр туризмди айта алам. Мен көп жерге болуп келген, мисалычы, 50-дей мамлекет кыдырып келдим, башка бир 100-дей шаар көрүп келдим да. Мисалы бомшторубуздун баары грамотный. Бүт безграмотныйдын баары кат жазалбаган, бүт баары спикер болуп отурушат. Айланайын ай. Каякты карап атасыңар, кыргыз эл. Моу. Бүт баары туура эмес кетип калды. Бүт баары туура эмес кеткен үчүн ушундай акыбалга келдик, ушундай бир бок жеген акыбалга келдик. 3 миллион киши бок жеп калды Кыргызстанда. 5 миллиондун 3 миллион бок жеп калды. Эркекче. Бок жаман эмес. Жок жаман дейт. Жок вообще. Жок болуп калды эчтеке. Миллионер байкелерден ай жардам берле. Чоң кызыкка мен силердин атыңарды чыгар десеңер чыгарып коем, чыгарба десеңер чыгарбайм десем бүт жадный экен азыр мына. Бүт барда могу Жумалиевди Жалалабад областын Жумалиев багыш керек. Жол болсо мына прямой эфирге чыгып туруп айтсын татанды кайдан алган жанакы бүт могу списокту көрдүңөрбү айланайын могу списокту могу списоктун баарын дагы көбүн окуп айтам ушунун баарын кайдан алды ошондой кылалы достор бир жанакы блатнойлор айтат фон тууралы фон турбайлык иш кылалык бир точкага иш кылалык достор иш кылалык достор могу биз иш кылбасак азыр ушу менен эме бүтөт ушу менен жабылат кыргызстан жабылат уйгурстан деген болгон илгеричи харизм деген бүт баары жабылып жабылып жок болуп кеткен австро венгерский империя османский империя российская империя дегендер бар болчу бүт баары жоголуп кеткен бүт жоголуп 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 кеткен биз ким экенбиз кыргыздар ким экенбиз жоголуп кетебиз жөн эле жоголуп кетебиз бир 3 жылда жоголуп кетебиз кытайдын карызын бир жылда бүт полный карызды кутулуп койгонго мүмкүн достор силер ишенсеңер мындай чогулсаңар жамандабастан мындай бир эмеге келсеңер 5 миллиард долларды бир жылда точно кутулуп койсо болот достор вы не понимаете просто силер мисалы бабанов же келдибеков деп эле жабыша алып атпайсыңарбы алардын баары чепуха алар деген мисалы ташиевди капуга дей берет мисалы айтайын ташиев 2000
10-cu жылы эменин премьер-министрине сен тас этип жаап туруп басып кетип калат. И ташиптин үстүнөн эмелер башталат. Ну эмелер чем о бүт бары жабышат да текшерет. Бул МЧС болчу да, министр МЧС болчу да, министр ЧС. Ошол кезде 3 айда эле Нура деген алайда районго бир шаар эме айыл салып берип койгон ушу Ташиев. Мына өкмөттүн акчасынан но салып берген. Бүт барын текшергенде 3 килограмм мык таба албай коюшкан. Бүт бар точно кеткен да. Анан мындай Хапуга деп мисалы Ташиевдер алар эмес. Мисалы мына биринчиси Жумалиев. Биринчиси Жумалиев. Экинчиси керекпи ким экенин айтып турабыз да. Ошон үчүн мен деле айта берип баарыма душман болуп калат па? Силер бир болуп да, бомбаны көбөйтүп, метип, постторду чыгарып, жооп берсин деп ушундай поддержка кылбайсыңарбы? Эч ким камалбайт силерди. Силер призыв кылбагыла, президентти жамандаган по конституция карается. Мындай аябай оскорбляет экен. Калганы демократия. Калганы демократия. Адилеттүү айткыла мисалы, ушуна Жумалиев сотко берсин мени. Давайте барыс барабыз сотко. Ошондой да, достор. Давайте ушун үчүн бир болол. Өзүм жөнүндө шашпай айтып берем ал. Юрфакта окугам, короче. Аябай достатки чоңойгом да, ыр жазам өзүмчө отуруп. Анан көп эле бирдемелер айтып берем анан. Окуган китептерим да, силер бөлүшүп койгула ушуну бир болол, достор. Кыргызстан деген адамдар үчүн бир болол. Ошон үчүн бөлүшүп кол, баарына таратып койгула. Бат эле оңдоп койсо болот. Бат эле. Телефон үстүнө жазып койгом.